Анан суроо жооп өтүүдөн алдын мынакей акыркы моо китебиз калды, биз айттык да, убада бердик. Алты эле акы барбы дегенде жок. Кээ бир рыбаятта келген дейт, бул рыбаят имам муслимде келген экен, момун мусулмандын экинчи мусулмандын үстүнөн 30 акысы бар дейт. Караңызчы. Алтоо менен эле бүтүлүп кетпейт экен да. Ла бароата лаху минха илля бил ада аул аф. 30 акыдан кутулуу үчүн ошону өтөш керек, же өтө албай калса барып кечирип коюңуз деп кечирим сурап коюш керек дейт. Ошондо гана кутулат деп атат. Бир тууганым өткөндө артында калган адам жаназага катыша албай калдым атаңыздын. Мени кечирип коюңуз деп кечирим сурабаса, алдынан өтүп моюндагы кыяматта кала берет дейт. Эмнеге адамдар азыр оорулуу билесизби? Бул көзгө көрүнгөн оорудан руханий жан дүйнөнүн оорусу көп. Эмнеге? Моюндагы 30 акы, 60 акын аткарбаган себептен. Руханий оор бул басыла берип, басыла берип, басылып каптала берип, оор жүк муну басаңдатып койгон да, ылдыйлатып койгон. Ошон үчүн ушул акыларды өтөш керек. Мисалы, биз кандай дейт 30 акы? Бул 6 хадисте келбеген. 6 акыдан бөлөк. Ягфиру заллатагу. Ката кетсе, кетирген катасын кечире билүү дейт. Кыргызда сөз бар ата-бабаларда. Атаң өлтүргөн астыңа келсе акысын кеч дейт. Эми берки жагын айтпай атам, ал оорураак болуп кетет. Тапаңды алып бер дейт. Бул деген акысын кеч. Астыңа келип кечирим сураса, кечире билиш керек деп атат да. Биз кечире билүү менен көп нерсеге жетишебиз. Экинчиси үлгү алуу дейт. Төртүнчүсү мусулмандын айыбын жабуу. Биз ошондой болуп кетти да, бирөө жакшы эле мындай өнүгүп иш кылып мамлекетке пайда алып келатса, сөзсүз мунун жаман жагы бар деген күмөн бар бизде. Муну моюндаш керек. Бул жөндөн жөн бул эметпейт деп сөз мындай бар дейбиз да. Эмнеге бир бираз жакшылыктан деп ойлоп койбойбуз биз? Мисалы, бирөөнүн жакшы жагын көрүш керек. Оор жүгүн жеңилдетиш керек дейт. Адашып калса туура жолду көрсөтүш керек. Бир эмес, бир канча жолу насыйкат айтыш керек. Үй бүлөсүндө жардам бериш керек бала чакасы муктаж болуп атса. Демек ушу окшогон көп акылар бар, бул 30 акы эме. Жалпы жөнүндө ошо динибиздин буйруктарын аткарып, адамгерчиликке маани берүү деген маселе. Биринчи суроо. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух дейт. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатух. Апамдын көзү өтүп кетти эле эмне сооп кылсам болот дейт. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз жетип, кичине барлар жашоодо болсоңуз, сооп кыла турган болсоңуз, анда сиз ошол медреседе ошол окуп аткан балдарга жардам бериңиз, мектепте окуп аткан ата-энеси каралаша албай калган балдарга жардам бериңиз. Эң чоң сооп болот. Билимге, илимге болгон инвестиция Кудайдын астында аябай даражасы жогору. Анткени Алла Таала, пайгамбарыбыз, асман жердегилер, көк деңиздин ичинде көк киттер, керек болсо хаттан намлата фи жухриха дейт, уюгундагы кумурска дагы илим окугандарга, илим үйрөткөндөргө, катсабатын жойгондорго дуа кылып турушат. Демек ошончолук чоң соопко жетишип атасыз деген сөз да. Апаңызга иншаалла ошолорго жардам берип, илим окугандарга бир китебин алып берип, жардам берсеңиз чоң соопко жетишесиз, Кудайым буйурса. Экинчи суроо. Жакында эле үйлөнгөм дейт. Ишке кыйганда 5000 сомго чейин аялына эмне алып берсем болот дейт. Үйлөнгөм дейт. Yani nike kıyganda, geçiriz. Nike kıyganda 5000 somgo çeyin ayalım emni alıp versen bolat. Jana mahar maselesini aytıp atat okşoyuz siz. Yani bu 5000 som degen minimaldı ölçömü. Şunu esinizlerden çıkarbanızlar, adınal haddul kafaf deyit, şariatta bir nerseni çiktep bergende, en ıldıkı çeyin aytat, antkeni en ortonku je mınday çeyin aytkanda adam da kolunda bolat, bolbayt kıynalıp bolat. Siz oşon ele karma olbanız, mümkünçülüğünüz bolsa andan gövrek alıp verseniz, adal nikengizdeki ayal üçün alıp berip atasız. Бизде ушул стереотип бар. Аялына, баласына коротконду бир абага коротуп аткандай эле сараң болуп калышат. Достор менен отурганда андан кол ачык адамды көрбөйсүз. Бул моюндаш керек. Бизде Кыргызстанда ушундай экен. Баласын, аялына, ата-энеси менен асаплайм, ата-энесине бираз-бираз болушун курок. Аялы менен балдарына келгенде ар бир сокур тыйынга чейин эсептеп калат. Достору менен отурганда бардык счетту өзү төлөп калат. Достор дагы керек, бирок чеги менен. Достор да керек, бирок чеги менен. Күндө эле жолго берсе достуктун кадар баркы кетип калат. Арам достук айланат. Ушактап эркектер болгон ушактап калат. Күнүгө жолго берсе сөз бүтүп сөз калбай калат да. Эмне кылат? Бирөөнү ушактап баштайт анан келбей калган достун эле. Ал мунтип калды, ал адам болбой калды, көз килбей калды деп. Айтайын дегеним, Египетте 5 кол тең эмес. Муну кийин соц тармактан көргөн жана жумурткадан кыйкым издегендер араб кул дебесин. Ал араб кулдугу эмес. Алардын да жакшысы бар, жаманы бар. 5 колдон биздин да жакшы жаманыбыз бар. Алардын жакшы жагы аларда үй бүлөсү деген акчаны аябайт. Топтойт, иштейт, айлыгын алганда биринчи ата-энесине, анан келинчегин, адал некесин жубайын, балдарын алып, каалаган кийимин, нерсесин алып берип ошондой коротот. Бул адал коротуу.
Бул үй бүлөсү үчүн коротуу, үй бүлөнүн туруктуулугу үчүн коротуу, балдар үчүн коротуу, баласы үчүн коротуу болуп эсептелет. Ошон үчүн сизге кеңешим, мүмкүнчүлүгүңүз болсо, 5000'ден жогору алып берсеңиз, ал өмүрлүк жубайыңыз. Денесин алтынга дагы деп толтуруп чыксаңыз, ал сиздин адал никеңизди аярыңыз, алага татыктуу. Алага татыктуу сизге бала төрөп берет, сизге арамдан тозуп атат, сизге бейишке жетелей турган адам болуп атат. Үчүнчү сурооңуз Намаз уақытсы өтіп кеткенде қаза намаздарды қанча рекет оқиыбыз? Қаза рекет, намаздар қаза кеткенде уақытсы шығып кеткенде. Қандай өтсе, ошондой оқисыз. Мусапыр болып өткөрсөңүз, қаза. Мисалы, сапарда жүріп, муфтият 120 км деді бі, 120 км-ден жүріп, парз намаздарды оқуай қалдыңыз. 4 рекеттік, 2 рекеттік қылып қысқартамыз да, рухсат исқот дейді, қысқартылып оқылады міндетті түрде. Аны кейін қаза қылып алсаңыз, 2 рекет қылып өле оқисыз. Мен жергілікті болып қалдым, мен 4 рекет оқиын деп айсыз. Кама фатат ва яқдиха кама фатат адаан ау қадаан. Түсінікті бе? Қандай өтсе. А, мен тескерсінше. Мұқиынде жергілікті болып жүргенде намаздарды қаза кетірдіңіз, сапарға шыққанда 2 рекеттен бір ұрып бітіріп алмаймын ба деп атасыз да? Болбай қалады. Анткен азырқы үшін емес, қаза болып өткен ұшырды қарайсыз сіз. Сапарда жүріп мусапыр, шариатта мусапыр ба, кейін 4 рекеттікті ғана 2 рекет қыласыз. Жергілікті болып, сапарда шығып қазасын өтеп қалсаңыз дағы 4 рекет қылып оқисыз, 4 рекеттіктерді. Анан үш әлі уақытта қаза намазды оқи алмайсыз, күн шығып атқанда, чақ түште тұрып атқанда, батып атқанда, қалған уақыттың барлығында қаза намазды оқи бересіз. Бағымдатты оқығаннан кейін күн шыққанға шейін дағы, асырды оқығаннан кейін күн батқанға шейін дағы. Ал уақыттарда болғаны нафил қосымша оқылмайды. Кейінгі сұрағыңыз. Артында дағы, кешіресіз. Төртінші, досторым, кейде. Кейде дегенде екі ие мұндай кетеді. Кейде жұмаға еле барады, емне қылсам болады дейді. Ем ал жұма бектер екен де. Ем құдайға шүгір жұмаға барып атқанында дағы, сіз мұндай үлгілі дават қылыңыз, тажатып албаңыз. Адыр адамдар екінші, тажилдетін екінші толқынынан кейін өте көңілші болып қалған. 40-50 жаштағы адамды тез еле тарынып қалған байқайсың да? Көңілші болып қалдық біз. Кішіне еркектік сипатқа қайыра қайтышымыз керек мұндай. Сөз көтеріп өсек, мәселе бітпей баратады. Неге ажырашу көп? Еркек сөз көтере албай баратады. Мұны мойындаш керек. Ошон үчүн бираз көтөрүмдүү болуп, өзүңүздүн мүнөзүңүзгө кайтып туруп, эметпесек сиз көңүлүн орто алас кат айтсаңыз, акырын үлгүлүү даават кылышыңыз керек болот. Намаздын пайдаларын айтып, туугандар келгиле деп, ошол убакытка кандай бир тамак уюштурасыз, футбол уюштурасыз, байтор бир жакшы нерсе менен акырын-акырын намаздын акырын айтып, китептерди жөнөтүп, бир ойлонуңуз да. Жана айттык го буга чейинки сабактарда. Меккеде устаз Саид Багдаш устаз айтат. Мен анда илим окуп жүрүп келгенде чоң устазга Холид ким Фаддани бир чоң алим, Ясин Фаддани. Бир студент суроо берди дейт, бир адам келип суроо берди сырттан. Мен жаман жолдо жүргөндө бирөөнүн чоң өлчөмдө акчасын уурдап алгам, эми тобо болуп намазга кирдим, кантип кайтарам дегенде, уурдаганда кантип уурдашка короткон, иштеткен акылыңды адам менен кантип кайтарууга иштеткен дейт. Неге Кудай Таала макылды берди? Ойлонуш керек. Канткенде мен досторумду эффективдүү, үлгүлүү кайтарып чакыра алам деп. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху дейт. Аллах баарыбыздан разы болсун. Менин суроом эки оо менен жазасыз. Төмөнкүчө. Алхамдулилля жаратканга чексиз шүгүр. Менин уулум төрөлөрдө эки оо мында дагы. Бир күн калганда түш көрдүм. 5 этаж беркинде ээ менен. 5 этаж толгон нан экен дейт. Үст нан бул түштө береке болот. Нан көргөн бул өтө чоң береке. Демек ошол төрөлө турган балаңыз ошондой 7 областты берекеге алып келе турган болот. Этаж дегени 7 кабат, ошол 7 биздин областыбызды береке алып келе турган уул болот экен. Тарбиясына, элим билимине маани бериңиз сиз. Үстүнө 1-чи этажга нанды тебелеп түшүп, эшигин күлүштөп жаап койдум дейт эки аа менен. Ошол күнү багымдатта экити уулду болдум. Багымдатта Кудайым берген экен. Үйлөнгөндөн баштап Аллахтан уул тилеп дуа кылгам, алхамдулилля жаратканга сураган нерсемди баарын берди дейт. Жазгарым начар болсо жок эми бардыгы эле жакшы болгон жана орфографиялык каталарга көңүл буруп коесуз тубуштарга. Иншаалла түшүңүз жакшы түш экен. Түш үч түрлүү болот. Кудайдан келген түш болот, периштеден келген түш болот. Эми экөө бир, анан жин шайтандан келген түш болот. Үчүнчүсү хадис нафс дейт. Адам укташтан алдын эмнен ойлосо ошонусу ой эле сүйлөп коет. Кыялы. Информация сактаган мээ бар го, мээ бөлүнөт го. Информация сактаган мээ маяк астыда болот. Ошол мээге эмнени көп ойлонуп койсоңуз, ошол бияка түшкө таасир этет, ошону түш көрөсүз. Бул түш иншаалла периште Алладан келген түш, нан береке, нан ыйык нерсе. Демек 7 дубанга мындай бир пайдасын алып келген уул болот экен, тарбиясына көңүл буруңуз таксырым. Алла ыраазы болсун. Анан көп китеп окуңуз. Балаңыз чоңгончо китеп окуп калсаңыз, балаңызга китеп окутасыз.
көп китеп окуңуз. Адат кылыңыз күн сайын 30 бет китеп окуганга. Колдо китеп болуш керек. Анткени окурман окуган элди Аллахтан алам сүйөт. Окубаган элге Кудайым жардам бербейт эч качан. Ассаламу алейкум устаз дейт. Мен бир кызга көңүлүм түшүп жактырып калдым, бирок азырынча үйлөнгөнгө мүмкүнчүлүк болбой жатат. Мен ата-энеме айтып, ал кыздын ата-энеси менен сүйлөштүрүп, макул болушса кызга сөйкө салдырып коёюн деп жатам. Бирок бир нерсени билиңиз, сөйкө салдырып койгон адал болуп калды деген сөз эмес. Ал жөн эле убадалашып макулдук берди деген сөз. Арам арам бойдон кала берет. Качан нике кылып Фатиха болдуга келип нике окумайынча. Сөйкө салдырып койду, болду эми сүйлөшө беребиз, болду эми жалгыз жүрө беребиз дегенге жол болбойт. Ал жөн эле анын макулдугун алып койду деген сөз. Сөз берип убадага убадалашып койду деген сөз. Эгер болуп калса 2 жылдан кийин үйлөнөйүн дейт. Сиз мындай кылыңыз, ушунча көңүлүңүз келип калыптыр, сиз жакшылап окуп, окуу менен биргелик иштеп, анан көп деле нерсе керек эмес, абалга жараша эртерээк үйлөнсөңүз арамга да барбайсыз, жакшыраак болот. Атенеңиз да колдойт ошол. Жакшылап абалга жараша эртерээк иштеңиз сиз. Устаз, менин кыжалат болгонум ушул кылайын деп жаткан ишим туура элеби дейт. Туура эле, бирок 2 жылга чейин ким бар, ким жок, айынып кетет, көңүлүңүз ооруп калат, эртелетип иштеп, сарамжалдуулук менен тыйын тыпырды дагы топтоп, анын атенесине абалды туура түшүндүрүп, эртерээк үйлөнгөнүңүз максатка ылайык. Анткени сиз уже жетилип калдыңыз. Мына сурооңуздан жыттанып байкалып турат. Бул никенин шариатта орду кандай уруксат берилеби дейт. Жок, сөйкө салып койгон бул никеге жатпайт. Айттык. Атайын Фатиха окуп. Эгер де сурооңуз мындай багытта болсо, ошол никени кыйдырып коюп, бирок 2 жылдайын алып кетем десеңиз, анда акысы болбой калат. Акысы менен даяр болуп, үйлөнгөндө ин жоопкерчилик сизге артылат, анан ошондой жоопкерчиликти алышыңыз керек болот. Нике менен ойлонбош керек, ойнобош керек. Өткөндө дордойго кийим кылайын деп үй бүлө менен барып калсам, бир таксо сурап атат. Бул кийин Египетте жүргөндө Россиядан да келген 2-3 жолу. Бай аялдар бар экен, мага мындайча айтканда эми ар кандай жаш муун турат, адеп менен кагаз кароп айтайын, бүт баардыгы жетиштүү күйөө гана болсо деп атат, эми түшүнүңүздөр. Аны менен нике болушу мүмкүн, бирок бул никенин максатын аткарбай атат. Нике намаз сыяктуу максаты бар анын. Эркек колдон келишинче аялын багыш керек. Жөн эле багылма эркек үкү ката болбош керек. Ал орун алмашып болот. Диги эркек бул аял болуп калат анда. Жүктү күчү жетсе алып үйлөнүп, ысык суукта жанында бирге болуп, жоопкерчиликти албетте мүмкүнчүлүк жетишинче багып алыш керек. Ошондой бул никенин максаты менен ойношпош керек. Демек сиз дагы жана айткандай атенеңиз менен кеңешип, сарамжалдуулук менен иштеп, буюрса Кудайым береке берсин, окуп, ошо арасында жетишсе болот, эртерээк үйлөнгөнүңүз максатка ылайык. Көңүлүңүз ооруп калат. Эгер ошол нике ишке ашпай калса. Ассаламу алейкум устаз дейт. Аллах сизге разы болсун иншаалла дейт. Жана жалпы жамаатка мына туп-туура жазган да разы болсун дейт устаз. Эгер мен картошкамды сатсам буйурса 100 000 сомдон ашса үшүрүн окшойт, э? Үшүрүн дейсиз. Ш менен жазасыз, З менен эмес. Үшүрүн канча сом берсем болот? Сом менен берсеңиз болот, ооба. Бирок ошону минтип эсептейсиз. Кайрак жер жанагындай туубаса жамгыр менен жана суугат менен келип чарпа элеге алып барып кыжаалат болуп сууну чыгарып көп акча кетпесе ондон бирин бересиз жердин үшүрүн. Ошондо тапкан нерсенин ондон бирин бөлүп чыгарасыз. Ондон бирин бөлүп чыгарганда чыгаша эсептелбейт. Вал хоржу алейхи деп келет китептерде. Чыгашаны эсептебестен туруп. Бизде билебиз да жерди айдатыш керек, салярка тракторист кетет, минтиш керек, тигинтиш керек. Мунун баарын эсептебестен туруп ондон бирин ажыратып ошондон бирден баасын берсеңиз болот. Же ошо картошка эле же баасын берсеңиз мейли. Болжолдуу болсо да азыр айтып кое бере аласызбы дейт. Ондон бири. Ондон бири канча болот? 10 000 ошол. 10 000 анан дагы көрөсүз иншаалла. Кудайым берекесин берсин. Ассаламу алейкум устаз дейт. Курандын маанисини түшүнбөй эле окусам эмне болот? Куран окуган болот биринчиден. Анан ошого жараша сооп алат. Имам Ахмад ибни Хамбал 4-чү мазхаб негизи айтат. Сурашкан. Адам баласы Кудайга кантип жакындайт дегенде би кыроатил Куран, Куранды окуу менен дейт. Аби Фахмин түшүнүп окусабы дейт. Түшүнүп окуса да, түшүнбөй окуса да дейт. Кудайга жакындатат. Бирок эрежесин. Бирок албетте эң жакшысы түшүнүп илим алып окуган жакшы. Адам окуп аткан нерсесинин маанисин билиш керек. Кудайым сизге жакшылыгын берген болсун. Кийинки. Ассаламу алейкум дейт. Биринчи суроо Ибни Теймиянын, Ибни Кайимдин, Шейх Салих бин Фаузандын китептерин окуса болобу? Бир эле уу менен жазасыз, окуса болобу? Э? Бул кишилер сиз атын атап аткан кишилер. 4-чү мазхабтын өкүлдөрү деп илимий жаатта таанылып жүрөт. Бирок Ханбали мазхабтан өзгөчөлөнгөн кээ бир акыйда маселесинде Ахлусунна вал жамаа кайчылаш болгон пикирлери бар.
Ошол себептен арабча лизалика дейт. Чоң устаздарыбыз кеңеш берет. Жаңы илимге түшкөн адамга бул кишилердин китебин окуганга насаат, насихат айтылбайт дейт. Анткени фундаментиңиз ката турулуп калат. Сиз билбейсиз да, сизде илимий чеберчилик жок да. Окуп барат, а муну окуса болбойт экен, муну болот экен деген нерсе жок. Мисал бул жанагындай эле адам да, карапайым мисал менен сизге түшүндүрөйүнчү. Муну бир сэндвич деп алсак, ошо сэндвич канчалык халал индустриядан өттү, канчалык белги туура-туура эмес, ичиндеги ингредиент курамына карап, а бул зыян экен, бул зыян эмес экен деп окуй аласыз. Сизде андай малакатун накыт дейт, илимий чеберчилик жок. Ошон үчүн биринчи китептерди бул кишилердин китептеринен окуп алганыңыз жакшы болот. Окуйм десеңиз өзүңүз билесиз, бирок фундамент ката курулуп калат. Туура эмес жол болуп калат. Илим окууда муну жакшы билип алышыбыз керек. Илим алууда, исламды илим окууда эң негизги маселе адамдын кыйын зээндүүлүгү, мындай бир кызыл тилдүүлүгү, чечендиги эмес, туура багытта окугандыгы маанилүү болот. Кайра кайталап айтайын, бул өтө маанилүү сөз. Илим окуганда эң негизги абадай зарыл болгон нерсе анын зээни, кызыл түлүгү, тааныш билиши, бул устаз, диги устаз менен мамилеси эмес. Эң биринчи нерсе туура багытты кармануусу болот. Туура эмес багытта чечен болуп илим алып, араздардын, адамдардын ортосуна араздашуу фитна алып келгенден көрө чечен эмес жөнөкөй чала окуганы жакшыраак болот коомго, Кудайдын астында дагы. Ошон үчүн туура багытты тандаңыз, башында окуганга уруксат берилбейт. Кийин ортоңку баскычты, анан акыркы баскычы жокко, бирок ортоңку баскычтан өткөндөн кийин акыйдаңыз бекем, усулул фикх, фикх илимдери бекем болсо, анда да окулса болот, бирок баардыгын эмес. Анткени устаздар айтат, Шейх Ибн Теймия ушунчалык чоң аалым болгон дейт, арасында кээ бир уу сөздөрүнү айта турган болсо, анын тегерегине 20 бет сонун нерсени жазып, анан арасында себип, анан кайра 20 бет жазып коет дейт, аны өтө чоң аалымдар эле билбес, адам ошого эрип, мууп кирип кетет дейт. Кээ бир жана телевизордон эм атын айтпай койгон саясатчыларды карасаңыз, ушундай сүйлөп туура эмес эле нерсени сүйлөп атат, бирок ага чейин башталгыч сөздү сүйлөп, жакшы нерсени сүйлөп сүйлөп, арасында бир эки нерсени сарпып кетет, ичинде камтып кетет, кайра сүйлөп кетет, берки адам ооба деп, ооба дегенден чыкпай калат да. Бул өзүнчө чоң бул өнөр бул. Ошон үчүн кээ бир аалымдар дагы ушундай нерселер бар деп эскертишкен да. Аалым катары сыйланат. Бул киши мисалы Шейх Ибн Теймия кийинки эмелерине карап чоң аалым киши, мухаддис киши, аалым катары урмат коюлат, бирок таксырын этият болуш керек болот. Баштапкы илимдин баскычында, ортоңку баскычында. Экинчи, Назротуллах Абу Марьям лекциялар укса болобу дейт. Бул кишини мен билбейт экен, белгилеп алайын. Бул карап улан шейхин билесизби бул кишини? Билем, муну тактайбыз, мына белги окуп койдум. Илим кимден алып атканыңарды карагыла. Арапча эле айтып, кооз сүйлөп койсо ээрчип кете бербегиле илимдүү деп. Санжырасын, ахлусун, акыйдасын, фигин караш керек деген сөз. Адам ошого анын дини ээрчип кетиши мүмкүн. Үчүнчү, кээбир эки мындай ээ менен жазасыз. Кээбир туугандар азан айтмайынча азан туруп угушат да, туруп бир мечитке кирип дароо отурса болот. Бул адептүүлүк. Ушунча канча кылымдан бери отуруп угуп атышат. Анан ушунчалардын баардыгын бир төпүрөскө санап, билбейге санап, анан туруп алып мен акылдуумун дегендин өзү кичинде шек күмөндү жаратат да. Адеп деген нерсе бар. Кече гана Саид Багдад устаз менен окудук, муну Египеттен да чоң устаздардан окуганбыз, билип муну жаттап алыш керек болот. Бабул адаб мукаддамун алал амр дейт. Сиз жаттап алыңыз, сизге керек болот илим окуган адамга. Бабул адаб мукаддамун алал амр. Оң кол адеп болот, адептүүлүк. Сол кол буйрук, Кудайдын буйругу, Куранда пайгамбарлардын буйругу. Кудайдын буйругун аткаруудан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям буйругун аткаруудан алдында адамга эң биринчи абадай зарыл адеп керек болот дейт. Бирөө жаным жөн эле бул бидаатчы жөн эле сүйлөй берет дебесин, далил кана? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Сироону билесиздер, сулхул Худайбия, аажылыкка барабыз, умра кылабыз деп Худайбия келишимине барганда келишим кылат, э? Тигилер айтат, жок дейт, бир канча жылдан келесиң деп шарт түзөт го. Ошондо катты жазып аткан азирети аалы, азирет Али ибн Абу Толиб радиллаху анху болгон. Бисмиллахи рахмани рахим, мин Мухаммад ибн Абдилла Расулилла, Алланын элчиси деп баштап жазган. Белгилер айткан, өчүр муну деген. Алланын элчиси деп биз ыйман келтирсек, сени менен согушуп ушинтип тосуп турат белек сиз менен дейт. Өчүр дегенде пайгамбар салам азирет Али радиллаху анху буйрук кылып атат, өчүр деп. Өчүрүп кой муну деп атат. Десе азирет Али радиллаху анху өчүрбөйм деп атат. Эми акыл кылсаңызчы, пайгамбарыбыздын буйругун аткарыш керекпи, аткарыш керек эмеспизби? Азирет Али радиллаху анху аткарыш керекпи? Күнөөкөр болобу болот. Бирок ал киши эмне үчүн өчүрбөйм деп атат? Адеп маселесин карманып атат. Кантип өчүрөм мен Алла Тааланын элчисинин сөзүн дегенде, пайгамбар салам баракталып анан өзү өчүргөн. Ошондон аалымдар эреже чыгарат, бабул адаби мукаддамун алал амр деп. Адеп маселеси биринчи болуш керек. Баардык адашып кетип, сиз эле туура жолдо деген шек күмөн да.
Бардык адашып кетип, бир мен турамын деген эм кыйын да. Мейли, эм сиздин оюңуз боюнча баарыбыз адашып кетип баратабыз. Бирок кичине аксакалды, башканы, көпчүлүктү сыйлап коёму, меники туура болсо да ушуларды сыйлап коёюнчу деп отуруп койгондон өзү бул адептүүлүк да. Анан бул азан айтылып атканда, комат айтылып атканда туруп тур, отуруп тур, бул милдет, бул туура деген сөз эмес. Мага демек жатып алып деле ого берсин. Бул именно туруук, отуруук деген жок. Бул жерде маселе адептүүлүк деген маселеси бар. Адам адепке канчалык маани берсе, билип коюңуз, туура жолдун биринчи белгиси адеп болот. Мына 4 мазхаб ээлеринин өмүр баянын окусаңыз, булардын энелери Имам Ахмад бин Ханбал ошо 4-чү мазхабтын эсин айтайынчы. Имам Ахмад бин Ханбалды эмеси атасы жаш кезинде кайтыш болгон турмактай кезинде, энеси бактыы өлөттүү, абройлуу, өтө сулуу десе сулуу, өң десе өң, келбет десе келбет, мындай коомдук ээлеген статусу орду бийик болгон. Ар кайсы жерден жуучу келгенде жаш кезинде күйөөсүнөн айрылып атпайбы, жесир калып атат. Мен баламды Кудай үчүн окутам, мага сөз салбагыла деп өмүрүн баласына арнаган. Анан эң биринчи тарбиясы ушундай болгон, мурдагы тарбия. Баласына селдороп туруп балам деген. Ошондо 7-8 жаштагы бала болсо керек да. Балам, сен биринчи илимди үйрөнбө. Сен барып халака, мешиттин ичинде халака, халак болуп сабак алышкан эң кимиси адептүү болсо, ошол жерден барып бир жылдай сен адеп үйрөнүп келген деген. Кантип барып отуруш керек? Кантип колду коюш керек? Сүйлөп атканда каягына караш керек? Сен бир жыл толукпай ошондой кылып адепти гана үйрөнүп келген деген. Бир жыл адепти үйрөнүп, китепти кармаганды, устазынын астында чөктүшүп отурганды, колун минтип отургандыгы, акыркы сөздү айтканда башын ийкеп отурганды үйрөнгөндөй анан илимге барып салган. Кана азыр ушул маселе. Бир жыл и то сиз интернеттен окуп атасыз, и то сиз орусча окуп атасыз. Бир чоң шейхтен 10 жылда 10 жылдап бир ач калып, бирде ток калып, Кыргызстандан салган акчага китеп сатып алып, үй бүлөгө эч нерсе бербей калып, андай зардап чеккен жоксуз сиз. Анан кичине бир аз эсептеш керек да ошончо адамдар менен да. Айтайын дегеним сизди биз жаман көрбөйбүз. Таксырым, туура жолго келиңиз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям жолу бул адептүүлүктүн жолу. Мына Ибн Хажар Асқалани рахимахуллах 60 миң хадис далилге жарайт деп электен өткөрүп, сары май каймактай 60 миң хадисти келгенде анын 4 миңи гана шарият маселеси экен. 4 миңи гана. А калган 6 миңи акыйда менен косос, пайгамбарлар тарыхы. 50 миң хадис Исламдын 6дан 5 бөлүгү адеп ахлак маселесине арналган экен. Кана биздин насибибиз адеп ахлак маселесинде. Ошон үчүн бул маселени адеп ахлак маселесине, ошол жерде үрп адат маселесин сыйлагандын ордуна биз коюшубуз керек. Караңызчы, мына аябай жазып эмгектенип келип тур. Word'тон жазганда да окула тургандай кылып жазып тур да форматын. Ассалому алейкум устаз дейт, менин суроом спорт боюнча. Күрөштүн бир түрү бар, грэплинг деп аталат. Грэплинг азыр эми да UFC'де көп колдонуп атышат. Мындай зыян келтирбеген түр депчи. Грэплингде болевой жана удушающий приемдор бар дейт. Кээ бир учурларда күрөшүп жатып ошол болевой приемдорду жасаганда күрөшүп жаткан адамдын колу буттары чоюлуп кокустап эң жаманы сынып калган учурлар кездешет. Ал эми удушающий приемдордон адам ээсин жоготуп уктап калышы да ыктымал. Ошол себептерден бул күрөштүн түрү менен машыкса жана соревнованияларга катышса харам болуп калбайбы? Жоопту өзүңүз бердиңиз. Өтө адис болбогондо эндигини кысып уктатып коюшу мүмкүн, балким күрөөлүү жерин, тамырлуу жерин өлтүрүп деле коюшу мүмкүн. Башка кылышы мүмкүн. Жоопту өзүңүз бердиңиз. Баштапкы учурун үйрөнсө мейли, бирок этияттык менен. Ар бир нерсе чегинен ашпаш керек. Ар бир нерсе чегинен ашпаш керек. Үйрөнүш керек, бирок зыян бербей турганчалык даражада, э? Зыянды бербей турганчалык даражада анан ахваны шаррайн дейт, шарият эреже бар. Иртикап ахваны шаррайн. Башка спорттордун баардыгы арам-арам болуп атканда, балким анын катарында жанагы нерселерге ыкмаларга жеткирбесе, бул адамдай бир жакшыраак болуп калышы мүмкүн да, карап көрүш керек салыштырмалуу түрүн. Ассаламу алейкум устаз дейт, иттин шилекей ишимга же колго тийип кетсе дара сынау дейт, дара сынбайт, бейнамаз кылат. Бизде шарият эреже бар, Мухтасар, Лукая, башка китептерде келет. Шилекей, жаныбардын шилекейинин өкүмүн анын этинен эле карайсыз. Лианна луаба мутаваллидун мин аллахм. Ошол шилекей эттен жаралат, эттен сыгылып чыгат. Эт жеш арам болсо шилекей да арам болот. Эт адал болсо арам болот. Болгону эшек качырдын кешиги шилекей арам болуш керек эле, болгону адам аны менен көп колдонот экен дагы, муну машкукун фийх дейт, чек күмөндүү дейт. Чек күмөндүү деп айтат. Эмиттики сизди бейнамаз кылат. Ошол жер жууп тазалап кетиш керек, бирок таарат сындырбайт ал. Ал начасат катары бааланат. Имам Шафии мазхабта иттин шилекейин чочко менен эле бир категория даражага коет.
Najis ol, ayında vaytad, şunçalık orda vaytad. Kayaktan aldığınız İmam-ı Şafii'ye dediğinde hadis kele otba, it bürengörün yedişini başkanı jalap şilekeyin çürüp koysa, jeteret çoğusun. Ulahunna, uhrahunna bit turab. Je birincisin, je akırksın toprak mınen çoğuş gerek. Jette yolu degeni bu çoşkoda ile naçsatte vaytad. Bizde ançalık emez, bırak bari bir naçsatı doğru bol esepteled. Karikem geldiniz mi, azan aytıp koyunuz, kalgan soruğun ötkünde oday, anan koymatka çeyin cevap versek. Assalamu alaikum ustaz deyit, men 23 yaştamın deyit. Akırkı uaqıttarda zeyni mayavayı naçarlap ketti, kanday amal kılsam payda beret. Jana zeyinde jakşırta turgan ilimder bolso, alarga barsa tuğra bulavu. Köp ilimder çıktı, zeyninerdi küçürüntü öz biznesmen kılavuz deyip deyip, köyü kudaydan joyu açkandar. Epte öyle pat predlogam üretü öz deyip, sizlerden akçanar kaşkıtlar bolgan adamdar. Adam biraz akıl işletiş kerek, özü jakşı kitepteri tanda okuş kerek. Al köp деле тереңдерге муктаждык жок да, анын сүннөткө кайтыш керек, илимге кайтыш керек. Илимде көп ачкычтар бар. Зээнди күчөтө турган нерсе биринчи тамакты контролдош керек болот. ГМО каяктыкын жеп атабыз биз. Бир Кыргызстанда буудайдын 70 түрү бар экен, элестетсеңиз. Шунчалык буудай кетип-кетип клетчаткалар кетип атат. Ошон үчүн биринчи сортто ак унду жебеңиз, экинчисин сорттон аралаштырып кара менен жеңиз, клетчатка болсун. Анан экинчи жана жеп аткан тамактар карап, дрож эмес, камыр туруш маселесине көчүшүбүз керек болот. Экинчиси ушул, тамакка карайсыз, анан көп салават айтып, тобо кылып, арамдан көзүңүздү тие бериңиз, зээн маселеси күчөйт. Анан китеп окуңуз. Күн сайын 30 бет китеп окусаңыз, адам зээни кайтып келет. Травма алат го, жана адам эсинен кетет, башкалык ошондо врачтар айтат, эске келүү калыбын толтуруу китепти көп окуу менен. Картайганда адам алжып калбаш үчүн, эске тутуму кетип калбаштыгы үчүн, эскелероз башка болуп калыш, китепти көп окууга сунуш берет. Китепти токтотпой окуй берсеңиз, зээниңиз ордуна келет, Кудайым буйурса. Бирөө айтат, такыр эстеп кала албай атам деп. Өмүр бою 20 жыл китеп окубай, бүгүн окусаңыз эле эстеп калбайсыз да сиз. Бир жок деген да 20 күн окуп көрүңүз, 30 күн окуп көрүңүз, ошого китеп окуңуз, тамакка маани бериңиз, такыба болуңуз, багымдатта Куран окуңуз. Канеке мазан айтып койсоңуз, анан суроолорду сасак. Суроонун уландысы
Çet mamleketke barıp iştep kelüünü kaalaymın. Maksatım atenem jana jakın tuugandarıma jardam berüü. Menin bul oyum dünya üçün bolgondukton sizdin göz karaşıñız kanday? Негиз эле чет мамлекетке барып иштейм деген жаштарга кеп кеңешиңизди айта кетесизби? Эч ким арам дебейт. Бир гана Малики мазхабта бир сөз бар, экинчи мазхабта. Мусулман эмес жерге ырыс издеп барып арам болот деген сөз бар. Төрт мазхабта ошо Малики мазхабта гана. Динине башкасынан мурда айтылган ал. Азыр карталар башка чийилди, ортодо келишим болду. Бизде башка төрт мазхабта, үч мазхабта аны арам деп айтышпайт, бирок бул жерде фикхул аулавият дейт. Бардык жаштар кетип кала берсе, биздин мамлекетибиз, улуттук идеология, жаштар эмне болот? Ошон үчүн бир кыл баары кетип калганга болбойт. Биякта дагы эметтиген жаштар болуш керек, келечекти, мамлекеттин келечегин ойлогон. Мейли эми ал жердин акчасы оңтойлуу көбүрөөк болуп атса барасыз, бирок динеңизге, динеңиздин буйруктарына ошол бекем болуу шарты менен такваачылыкты туутуп, анан ошол жерде өмүр бою калып калбаш керек, жашоо шарты жеңил экен деп. Анда бир адамдан эсептегенде четте калып кете берип, орто эсеп менен 60 адам тарайт экен. Ошондо 60 жаран ошол жакта калды. Балдар ошол тилде, ошол эмеде калып кетти деген сөз. Мусулман өлкөсү болсо бир жөн, бирок дагы кандай болуп калат? Мусулман эмес болуп калса. Мейли, бирок ошол жерден иштин көзүн билип, ишти үйрөнүп, бияктан келип, кичине капиталды топтоп, бияктан ишти жандандырып, эл жерибизге күйүш керек. Айтышы мүмкүн, мамлекетте мүмкүнчүлүк берилбей атат го. Эми эле иш баштаганда салык келет, башкасы келет. Иншалла дуа кылып, ар ким өзүбүздү оңдой берели, Кудайым буйурса жакшыдан мүмкүнчүлүк болгон убакыт келип калат буйурса. Биз оңолсок, бардыгы буйурса бардыгы жакшы болот. Кийинки суроо. Ассалому алейкум устаз дейт. Биринчи суроо. Сураны китептерден дейт. Китептердин медреседе окулчу. Авторлорунун өмүр баяны тууралуу кыскача сабактарды өтүп, интернетке чыгарыңыз эгер мүмкүн болсо дейт. Мисалы Кудури Хидая Нурул Анвар дейт. Бул боюнча кыргызча китеп жазган, ким суроо сураса да кулагыңызга күмүш сырга Египет татайын илим окуу методу. Бүт өзүнчө китеп окугандай, эме кандай? Ошо арабча жазылган китептерден топтоп, кошумча кылып жаздым. Буюрсам, бир сыйр оңдоп типографияга берсек, сиз сураган суроо ошол жерде жооптор бар. Биринчи кайсыл окулат, экинчи кайсыл кыскача өмүр баяны деген сыяктуу. Анан буюрса алды да Египетке барсам, жакшы устаздардан ижаза алып сабак башталайын деп турам кыргыз тилинде. Канзыда коёк, мисалы устаз Саид Багдаш менен окуп атабыз, ижаза алынып калса буюрса толук окулунуп. Канзыда коёкту окуп, мында 40 000 маселе бар. Автор мындай, мынчанчы кылым келген. Бул китептин башка китептен өзгөчөлүгү мындай деп, ар бирин кыргызча нукура сонун кылып окуп берсек, балдарга элге аябай пайда болот эле. Буюрса эмне ниеттер бар? Окуп аткан устаздар, окутуп аткан устаздарыбыз дагы бар иншаалла. Экинчи суроо. Мен Чувак Ажынын китепти бат окугандыгын билчүмүн, бирүү менен жазасыз. Сиз кантип окуйсуз? Жол жоболорду айтып бериңизчи дейт. Эми Чувак устазыбыздыкы айтышат ушунчалык бир окуганда үч катарды бирге окуп кетет эле деп. Ошко бир барганда 150 бет, кайтканда 100 бет ушунчалык чоң окуган экен да. Эми ар бир адамдын өзүнүн китеп окуусу бар. Эми жеке мен көп деле китеп окубайм да аз эле, бирок айтайын. Китеп окуганда эки түрлүү кылып окуйм, өтө керектүү китеп, анан жөн эле бир көз карап турган китеп. Көздү мындай эле информациялуу окуй турган китеп болсо көп токтоло отурбайм, тез. Скорочтение бар го, ошонун эрежеси менен тез-тез окуганга аракет кылам. Маани бериле турган китеп болсо, анда мындай кылып окуйм. Сөзсүз колумда хайлайтер болуш керек, жашыл өң, сары өң жана боёй турган. Анан чаптай турган мондай чаптагычтар болуш керек, ручка тетрад болуш керек. Бир бетти аябай окуйм, биринчи бир окуп чыккандан ал бир жерде жаттай турган хадис же аят же аалымдардын сөзү болот же, керектүү маңыздуу болот. Аны сөзсүз сары менен чиемин эрежелерди. Көрөң менен башкасын чиемин. Анан керектүү болгон жерде сөз муну чаптаймын. Анткени эртең ошол керектүү маалыматка кайтып ушул жерде ушундай деп келген үчүн. Демек, экинчи түрдөгү токтоп окуган түрүн китепти колдон десе жаттап, маңыздуу жерин эске түйүп калып окууга аракет кыламын. Бул кыскача, эми буюрса алдындагы келечекте жол жобосун айтып берсең буюрса. Бул боюнча илимий жазган макала бар, кийин иншаалла интернет барагына чыгарабыз. Үчүнчү дейт, сураныч. Намаздайын сизге жолусам боло, убактыңыз боло, албетте болот, иншаалла убакыт бөлүп беребиз. Сырттан азыр намазга киргендер кичине күтө туруңуздар, бир аз суроолор калды, иншаалла окуйбуз. Ассаламу алейкум устаз дейт. Туруктуулукка түрткү берсеңиз, мисалы бир күн тауба болуп тоба кылып кетебиз деңиз, бир күн жок же бир күн китеп окусаң эртеси жок. Туруктуулук качан келет? 40 күн ошол нерсени чыдап, аркасынан токтотпой амал кылсаңыз, ошол нерсе кичине адам гадат болуп сиңе баштайт. 40 күн даабатка чыгуу, 40 күн пайгамбар ислам 40 күн, бул 40 деген санда сырлар бар да, 40 күн чыдап туруктуулук аракет кылыңыз жамаат менен. Эркек адамсыз да. Анан иншаалла ар жагын Кудай бир ынсап берет. Анан адам жалкоо болуш керек, бийгектүү болуш керек. Бийгектүү болсо иншаалла туруктуулукка сизге жардам берет Кудайым буйурса.
Кийинке экинчи суроо дейт. Азыркы убакытта күндөр бат алмашып жаткандай сезилет. Убакыт берекелүү болуусу үчүн кандай амал кылуу керек? Эрте туруп, эрте жатып, эрте туруш керек. Эрте турган эркектин бир шарты, эрте турган аялдын ырыс артык дейт. Эрте туруш керек. Бурикат фи уммати букурха. Sahih İmam Müslim'de gelip, menin ümmetime tankı vakitte bereke verilgen deydi. Erten menin turup, dua menin, Kur'an menin baştalsa, oşol gün berekeli ötöd. Erten menin uktap kalsa, al gün berekesiz ötöd. Kur'an menin, zikir menin baştalış gerek ertenki gün. Erten menin ku vakit. Assalamu aleyküm ustaz deydi. Animasiya jaso turavu deydi. Animasiya jasasa bolot, birok belgülü şarttar menin. Adamdın betterin tüstörü başka bolbosh kerek, anan islami tarbiya bolish kerek. Азыр анимация Жапония чыгарып, Кыргызстанга таасирин тийгизип атат. Анимацияны чыгарды, биринчи сезону жакшы эле экен, экинчи жана корейстердики, Жапонияныкы. Экинчи сезондо кийимдер кыскарып баштады. Үчүнчү сезондо бир жыныстуу уят нерсени булар таңылып атат. Эркек менен эркек, кыз менен кыз. Ошону көргөн кыздар Кыргызстанда байкаса мектептерде анимация жанагында аниме эмне деп коет жана Жапонияны эмесе. Аниме. Ошонун сүрөттөрү бар сумка көп өтүп атат биздин базарларда, атайын карап көрсөң. Ошонун сумкасы бар. Кыздар байкасаңдар Жапониянын анименин кыска юбкаларын кийип атат. Таксырлар, сиз экөөбүз, сен минтип окуйсуң намазды. Мен минтип окуйм деп жүргөндө, тияктан балдарыбызды миллиондогон инвестицияны мультфильмге салып, биздин кыздарды мультфильм аркылуу жайлап коюп атат. Бир ойлонгон адам, кыздардын келечеги үчүн күйгөн адам барбы? Исламий Кыргыздын баарын чалдырган мультфильмге мынакей инвестиция деп. Бир кызыккан адам барбы? А мультфильм менен чоң таасир болот экен да ааламдашууда. Телефон сиз катсаңыз да досторунан барып көрөт экен да. Ошон үчүн бул анимацияны туурасын чыгарсаңыз өтө соң чоо бала, соо баласыз. Шариаттын чегин сактоо менен болбосо, аниме башка эмелер менен кыздарыбыз балдардын тарбиясы кетип атат. Уже 3-4 сезондо мында бир тараптуу жыныс полго алып барып атат да бул. Көгүш кылдырып. Экинчи суроо, компьютерден сүрөт тартса болобу? Жин, жаныбардын жана адамдын дейт. Сүрөт тарткан негизи жакшы эмес, түстү му адамдыкын башканыкын. Бир гана жаш балдар үчүн тартса мейли, бирок башка табияттыкын тартсаңыз мейли. Кудай берген өнөрдү ошо адалынан пайдаланыңыз. Кийинки суроо. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Устаз дейт, наристелүү боло албай жүрөбүз, дубаңызга муктажбыз жана кандай дарылануу жолдору бар? Билген жолдоруңуз болсо кеңеш бериңиз, Аллах Таала сизден ыраазы болсун. Врачка барыш керек. Врачтар ошол жакта адис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Тадавау ибадаллах, фа инналлаха вадаа ли кулли даин даваан". Дарылангыла, ар бир ооруга шыпасын берген дейт. Куран-ы Каримде Алла Тааламда айтат: "Ва таавану алал бирри ват тақва". Тақвачылык жакшы жолдо себептерди көрө издеңгиле дейт. Врачтарга барыңыз. Врачтарга барыңыз. Анан экинчиси аалымдардын тажрыйбасы. Жашлап оңуз, бул бидат эмес. Аалымдар тажрыйбадан өткөзгөн. Тарелка алынат да ошо аятыл курсу эле, аятыл курсу барго, заафарон чөбү менен жазып, замзам суусу менен чайкап ичсе, бул жерде ошону кылып аткан бида чирк үчүн эмес, аяттын берекеси себептен боюнда болуп калышы мүмкүн Кудайдын кудурети менен дейт. Аалымдар тажрыйбадан өткөзгөн муну. Могул суроону окуп анан эки суроону кийинкиге эметсек, анткени кээ бир адамдар кыжаалат болуп кетиши мүмкүн да. Неге созулуп кеттик деп. Ассаламу алейкум устаз дейт. Мен иштеген жерде намаз кана бар, экөөнү бир эле жазсаңыз туура болот. Намаз кана. Ал жерге бир кыз дагы келип намаз окуп баштады. Кээде намаз окуганы барганда ал кыз окуп жаткан болот. Анан коридордо күтүп турам. Ал чыгып кеткенден кийин намаз окуйм. Ал кыздын келип намаз окуганы туурабы же туура эмеспи? Туура эмес болсо бул жерде намаз окуба деп айтсам болобу? Аял киши атыр себенет, башка болот, жаңы динге кирип атышы мүмкүн. Анан намаз менен башталып свидание менен бүтүп кетпеш керек да? Биз динге жакшы эле маани бериш керек. Аял эркек маселеси. Мен таң калып атам. Быйыл келдим го Кыргызстанга. Былтыркы жылда андай нерсени көргөн эмесмин. Быйыл сакалчан таксирлер музыка угуп, сакалчан таксирлер жумадан чыгып насыбай чегип, сакалчан таксирлер мындай бир туура эмес жоруктарды кылып атат да. Неге сакал коюп атабыз биз? Биз эмнеге намаз окуп мусулман болуп атабыз? Эгер тамеки чеге турган болсоңуз, сакалыңызды кырып салып, динге акарат келтирбестен барып тамеки чегиңиз. Эгер музыка уга турган болсоңуз, сакалыңызды кырып коюп барып музыка угуңуз сиз. Бул эмне? Дин менен ойношуп атасызбы сиз? Адамдар сизди көрүп, бул диндеги адам деп ошондой ой калат. Ошондо аял менен эркек маселесинде катуураак караш керек. Карындашыбызга айтыш керек, жумуш ордунан шарт түзүп берип, сүйлөшүп, ошол жерден оку деп. Анткени эркектер кирип чыгат. Анан сажда кылып субхана раббиал аала деп жиги атырдын жытын пешенесиндеги жытты жыттаганда башка нерсе оозунан чыгып кетпеген болуш керек да. Көңүл буруш керек, таксырын туура түшүндүрүп, ошол карындашыбызга туура түшүндүрүү керек. Негизи эмне үчүн ханафи мазхабта бизде башка мазхабта башка эми аял киши үйдөн окусун деген. Азирети бул Умар радыаллаху анхунун сөзү.
hadis buyutuhunna hayrul lahun. Ayal kişiler üçün üyde okuganı jakşıraq. Üydön dagı közdön mindey bölük bolgon jerde okugan jakşıraq. Köbürek nerse çıkıp ketet. Fitna fitnaga sebep bolup kalat. Şariatta koldon keşince saktana bersek biz baktılı olabız inşallah. Allahu alam biz sevap dua kılalı. Amin. Jaratkan jalgızım Allah Taala hiç kimimizde adaştıra görbe. Toğra joldu tuu tutturgan hakikatka мындай жанаша жүргөн мусулмандардан кылган ынтымак бер. Аллахым, бөлүнүү бизде жакшылык алып келбейт. Бирөөнү жакшы жаман дегени менен акырында баардыгын эле жаман кылып коёт. Ошон үчүн Кудайым илимдин, туура илимдин, али суннанын акыйдасынын негизинде биригип ынтымактуу эл болуп, илимге, билимге ыктап, сарапкорчулуктан сарам жолдукка ыктап, Аллахым бактылуу өмүр кечирүү насип кыл. Үйлөнөйүн деген жигиттер бар экен, жакшы имандуу кыздар насип болсун. Кудайым эмгекти сүйгөн söz emes, kurulay, cöy söz emes. İş minin kudaya kaçak atırgan sapattı musulmanlardan kılsın. Bir rahmetike ya rahmet rahmet.